Жашоодон алган эң таасирдүү сабагыңыз? Бир жолу аэропортко концертке кешигип калгам. Ошол таасирди мен өмүрүмдө сабакка калтыргам. Бул жана айткандай эле жоопкерчилик. Уктап калган болчумун. Ошондон кийин мен концерттерге кешикпей калгам. Критикага болгон көз карашыңыз? Башында критикага кандай десем, баарын карагандай эле карайм, мындай көңүлүм чөт, баягы ар бир комментарий окуп, нерв болосуң. Анан убакыт өткөндөн кийин түшүнө баштайт экенсиң көп нерсени. Анан азыр көп эле мындай жүрөккө ала бербейм, бирок критика кээ бирде кандайдыр бир көңүлүм чыгып коет, бирок большая часть жакшы эле. Патриот кандай болуш керек? Негизи айтканда ал сөздө көп нерсе катылган. Менин оюмча банальный сөз бул. Өз тилиңди, өз жериңди сүйүш керексиң менин оюмча. Жана өз жериңе күйүш керексиң. Ушундай эле. Андан ары менин оюмча ар бир киши өзү билет. Көрөрмандарыңыз тарабынан алган эң эсте калчу белек кайсы болду эле? Эң биринчи бул Москвага концерт менен барып келгем бир жолу. Ал жерден мага бир көрөрман джинсы алып берген. Сонун джинсы болчу, оригинал прям. Ошо джинсын кийип мындай бир баалап койгом да. Мындай көрөрмандар дагы өзүн эме көмүр туткан ырчыларына дагы сонун белектер болуп кеткен деп. Ал джинсы өзгөчө джинсы болчу, мындай азыркы унутуп деле калдым, бирок ошондон кийин менин оюмча мен жүрөгүм жигип кеткен. Эми бул кандай десем, бир бул деле жөнөкөй бир буюм, бирок аябай приятно болгон. Бала чагыңыздан каялданган максаттарыңыз орундалдыбы? Ооба, ишке ашты. Менин оюмча кичинекей кезимде көп каялданчумун, рэпер болоюн деп, ырчы болоюн деп. Анан бир менин угармандарыма жана көрөрмандарга менден бир кеңеш бар. Жакшы ойлор менен жана жакшы кыялдарды мындай максат кылсаңар, ошол кыялга жетет экенсиңер. Жана жакшы адам болсоңор, менин оюмча Алла Таалам баарын берет. Хитер жаратуунун сыры эмнеде? Мен бул биринчиден элге жагайын, элге жактырайын деген жазууда эмес. Менин оюмча мен жазып атканда өзүмө жакса болду. Анан элге жагат деп эметпейм, максат койбойм. Балким ошондуктан жакшылар жаралат го деп ойлойм. Бойдокчулук менен үй бүлөлүк жашоонун айырмасы? Айырмалар көп. Менин оюмча кыскача эле айтып кетейин. Мен мурда бойдокчулук жүргөн кезде көп эс алып жүрчүмүн, сейилденип көп жүрчүмүн. Азыр ошо убакыттагы сейилденгенимди карасам, убакыт жөнүндө короо бериптир. Анан азыр үй бүлөлүү болгондо өз сааты менен болот экен. Ошол айырмаланат жана андан көп нерселер деле бар.